Бүгүн күндүн жарымында маалымат агенттигибизге мурдагы шаар башчысы Ата журт партиясынын депутаты Түлеев Нариман Ташболотовичтен номер 47 дарыланчу убактылуу кармоо жайынан УКМКнын атайын кармоочу жайына которулат деген маалымат келип түштү. Көптөн бери коомчулуктун көңүлүн буруп, гээси чын эле ооруйт экен десе, кээ бирлери жасалма жоо менен чыгарып алган кортунду менен ооруп жаткандыгы жөнүндө айтып келишет. Эл өкүлүнүн ден соолугунун абалынын чын төгүнүн такташ үчүн Нариман Түлеев дарыланган онкологиялык оорукананын дарыгерлерине суроо менен кайрылдык. Түлеевдин оорусун аныктаган бир топ кагаздар менен тааныштырган дарыгерлер эл өкүлүнүн дартын жергиликтүү врачтар эмес, чет элдик медициналык илимпоздордун мындан 5 жыл мурун, тагыраак айтканда 2009 жылы май айында аныкташканын айтышты. Мындан келди Нариман Түлеев шаар башчылыгынын кызматын аткарып турган убакта эле ушул дартка чалдыкканы, Германиядан атайын операция жасалып, дарыгерлердин көзөмөлүндө болуусу зарыл экени белгилүү болду. Ну, мы сначала у нас спрашивали, почему вот именно вы считаете, что рецидив заболевания, почему так, почему этот диагноз продолжается. Ну, мы сказали, что он же практически, этот диагноз поставлен в 2009 году, когда он невиновен был, правильно? Вот в 2009, 2010, 2011 он лечился не только... Все есть, история болезни, все есть, все подтверждено. И здесь нас дважды проверяли, вот при мне, может быть, еще Турбек Ладагдайчу подходили, но вот дважды нас собирали, там была комиссия из Минздрава, потом дирекция была комиссия из Минздрава, все специалисты были, в смысле, разных специальностей. Ну и лор-врачи были, в общем-то, вот был поставлен диагноз, что все-таки нужно его лечить дальше. Я вот считаю, как вот мы, перед тем, как он это был выписан, мы все анализы провели, и рентгенологическое исследование дважды. У нас очень опытный рентгенолог Ковалева Лариса Петровна. Там идет разрушение костной пластинки верхней челюсти. Понимаете? То есть идет продолжение заболевания. Мы, почему еще это, мы вот сейчас здесь 4 курса провели, и несмотря на это, все-таки процесс продолжается. Поэтому мы перешли на другую схему, и по другой схеме 3 курса провели, и все равно у него костная патология имеется. Поэтому мы даже планировали перейти еще на одну схему, но его забрали. Вот, да. По вашему мнению, его должны были сейчас предоставить сюда, да? Да, или ну хотя бы какой-то перерыв, ну может там 2-3 недели сделать перерыв, а дальше уже нужно продолжать лечение, иначе опухоль дальше будет развиваться. Это системное заболевание, которое может перейти на костный мозг и везде, хотя у него в костном мозгу, да, там плазматические клетки были найдены. Өмүрү кылычында турган эл өкүлүнүн куугунтуктоонун чеги болбой, жандоочулары кийик аттырбай, вазири жакшы болбой, ханды да кошо жаман көрсөтүп жаткан өкмөт башчылары эл өкүлүнүн абалы жөнүндө кенен маалымат бербеген өңдөнгөн бул кадамдардын жыйынтыгын дагы көрө жатабыз.